Бүгүн биз кардашыбызга антивозрасттык кам көрүүнү тандап берели. Гидрофильный масло, буда чычырганактын майы, карагаттын майлары бар, беттеги кирлерди эзип чыгарып берүүчү каражат. Гель умывашка, гидрофильный масло эзип берген кирлерди кетирип, кожаны жакшы тазалап, барьерди бекемдейт. Тоник, бул эки этаптагы калган калдыкты кетирип, кожаны нымдаштырып, крем койгонго дайындайт. Көздүн айланасына арналган крем, бул көздүн айланасына бырыштарды жазып, дагы да түшө турган бырыштардын алдын алып берет. Андан кийинкиси, бул мультивитаминный крем, бырыштарды жазып, дагы да түшө турган бырыштардын алдын алып берет. Составда пептид, церамид, коллаген, гиалуронкалар бар. Андан кийин маска, чудо маска, бетиңиздердин бырыштарын жазып, лифтинг эффект берүүчү каражат. Эң маанилүүсү, бул SPF. Бырышка арналган кремдерди койгондон кийин сөзсүз түрдө SPF сиздерди коргоп берет. Эгерде толук маалымат алгыңыздар келсе, төмөнкү номерге кайрылыңыздар.